Мен Кожобекова Рая, Жайыл ата коомунун 10 жылдан берки мүчөсүмүн. Ар кандай иш чараларга мен активдүү катышып келем. Ушул коомдун ичиндеги аялдар канатынын төрайымы Темиржан эне, аялдар канатынын төрайымы Бекбүбү Асанкулова көптөгөн жакшы иштерди жасап жүрөт. Мына быйылкыны эле алып карасак, 7-мартта бүткүл ушу Панфилов жана Жайыл райондорунун шайыр апаларынын баарын тең уюштуруп, Темиржан эненин эрдигин көрсөтүп, театрлаштырган сценарий койдук. Андан тышкары, андан кийин карантин болгонуна карабай, ушул Саламаттыкты сактоо министрлигине жана ошондой эле күн түн дебей кызмат аткарган милицияларга жана ошондой эле мугалимдер, баардыгына тең арнап, жалаң шайыр апалардан түзүлгөн ыр кечени уюштурду. Мына ошон үчүн мен ушу Бекбүбү Асанкуловага арнап ыр жаздым эле. Ошол ырымды окуп берип коеюн. Бекбүбүгө. Жыт аңкыган түрлүү кооз гүлдөрүң, өстүрүпсүң сан гүлдөрдүн түрлөрүн. Жайыл ата музейине барып калсаң, курчап турат керемети дүйнөнүн. Кыйын мезгил кырдаалы башка келди, кыйналса да, эрктүүлүк баарын жеңди. Дем берип ак элечек апаларга, аралыктан ырдаттың ыр кесени. Ар бир топ бирден ырдап ыр кесени, кубантып сар санаада жүрөктөрдү. Камалып олтурганда толкунданып, арнашты ак пейилден тилектерди. Ордолуу музейиңе бакыт консун, ар дайым жакшы иштерге күбө болгун. Оор учурда көрсөттүң бийиктигин, алган медаль, дипломуң куттуу болсун. Жараткан жакшы күндү ыролосун, жакшылык жашообузду жылоолосун. Сабыр берсе, баары өтөт, басылат. Ар бир үйгө ынтымак, ырыс консун.